7-8-ноябрь тарых жана ата бабаларды эскерүү күнүнө карата Жайыл баатырдын уулу Асан бийдин эстелигин ачылыш аземине кош келиңиздер. Рахмат. Аземди, эстеликти ачуу үчүн аземине Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн Чүй облусунун ыйгарым укуктуу өкүлүнүн орун басары Ашырбаев Эркинбек Токтогуловичке, ошондой эле Панфилов райондук мамлекеттик администрациясынын башчысы аким Аманкулов Эмир Эркинбековичке, ошондой эле биздин бул жактагы кадырлуу конокторубуз Козгеев Жетимиш агага, Абдыкалы Чыныбаев, Асанкулов Кубанычбек Асанкуловичке берилет. Эстеликти ачуу үчүн аземде жүрүңүздөр. Эстеликти ачып берсеңиздер башында. Турпаев. Тарыхы бар нечин, ынтымагы дайым бекем, Ала-Тоо бешигим, башым ийип тазим этем. Керемет аймагы, желбиреп турсун байрагы, кулагың ташарып бугулдай сайрагы. Кыргызстаным, Кыргызстаным, билем мен бир өзүңдө ырыс бакыт, өзүңсүз атпай калам. Кыргызстаным, Кыргызстаным, керекпи өзүңө кандай жаным аябай тапшырганым. Мекеним эдерим. Элибизден ак калпак кийген, Ала-Тообузду жердеген улуу Манас атабыздын урпактары, улуу биздин жерибиз Сары-Өзөн Чүйдүн эр азаматтар, баатырлар, маданият, коомдук баардык жагынан чыккан биздин инсандарыбыз чыккан берекелүү Сары-Өзөн Чүйдүн элине Панфилов райондук мамлекеттик администрациянын атынан жана ошондой эле Панфилов районунун калың журт элинин атынан баарыңыздарга ысык салам айтып, кош келиңиздер дейбиз. Урматтуу агайын туугандар, мынакей бүгүн кандай гана жаркыраган жакшынакай күнүбүз болуп турат. Жараткан Алла Таалабыз күндү жылуу кылып, ушул улуу жибек жолунун боюнда жакшынакай ушул биздин Панфилов районунун кире беришине ушул биздин Жайыл баатыр уулу Асан бий атабыздын айкелин тургузган жалпы ушул биздин демөөрчүлөрүбүзгө, жалпы калың журт элибизге ушунун баарын тургузуп, көтөрүп жүгүрүп жүргөн биздин уюштуруу тобу аксакалдардын атына баардыгына бир чын жүрөгүмөн райондук администрациянын атынан, элибиздин атынан чоң ыраазычылык, рахмат айтып, бир жолу таазим этебиз. Вознесенск айыл өкмөтүнүн ардагерлер кеңешинин төрагасы Козукеев Жетимиш. Бүгүн тарых жана ата бабаларды эскерүү күнүнө карата ушу өзүбүздүн Вознесенск айыл өкмөтүнүн тургундарынын эмеси менен ушу Асан Жайыл уулу Асан бийдин эстелигин тургузуп, ошонун ачылыш күнүнө, ушул күнгө карата ачылышын кылып атабыз. Себеби Асан бий өзүнүн убагында ушул жерге келген адамдарды мамиле түзүп, ушул жерден иштен сырттан келген туугандарыбыздын баарын алып, чек аранын жээгинде, Казакстан менен аралаш жээгинде өзүнүн кыргыз элинин чек арасын сактаганга ал кишинин салымы зор болгон. Ошондуктан бүгүнкү майрамыбыз куттуу болсун, элибизде, журтубузда тынччылык болсун, жакшылыктар болуп, жаңы курулуп аткан өкмөтүбүзгө да Кудай дем берип, баарына жакшылыктар берсин, каалайт. Рахмат.